Ассалому алейкум рахматуллахи ва баракатух. Мээримдүү жана ырайымдуу Аллах Таалага чексиз мактоолор, чексиз шүгүрдөр болсун. Биз мына бир нече күн мурун чыгарган Ал жардам кайрымдуулук фондунун жарыясы негизинде мына ушул биздин Сбербанк кассабызга 13 100 акча түшкөн. Ал эми 50 сом капчыгыбызга болсо 3000 акча түшкөн. Ошонун баардыгы биригип 16 100 болгон. Ошону азыр мына Кызаркан эжебиздин оорубузга бир аз да болсо жардам берет деген ниеттебиз. Ушу Кызаркан эженин өзүнө тапшырып коюуга келдик. Эженин ушул оорусуна бир аз да болсо эми жардам болуп калар деген максатта ушул Ал жардам кайрымдуулук фонду жарыя кылып чогулткан ошол Сбербанк кассабызга 13 100 түшүп, ал эми 50 сом капчыгыбызга 3000 сом түшкөн. Баардыгы биригип 16 100 сом болду. Ошону азыр Кызаркан эженин колуга беребиз. Азыр Кызаркан эже бул, Кудайга шүгүр, жашоосу жакшы, тамак ашынан жакшы. Ушул эң башкысы ушул оорусу, эжени кыжаалаткан жана уулу Максатбекти кыжаалат кылдырган оорусу. Ошол эженин оорусуна бир аз да болсо эми жардам болуп калар деген максатта ушул Кызаркан эжебиздин өзүбүзгө мына ушул 16 100 акчабыз, чогулган акчабызды тапшырып койсок. Биз балам Максатбек экөөбүзгө жардам берип жаткан ошо кыргыз элиме, Россияда жүрөбү, башка мамлекеттерде жүрөбү, өзүбүздүн ушу кыргыз мамлекетибизде жашап жатабы, бизди колдогон момун мусулман бир боорлорубуздун баардыгыга чын ден соолук каалаймын, берекелүү өмүр каалаймын. Жараткан Аллахым ушу берекелүү өмүр берсин. Кандай жакшы ойлогон ой максат тилектери болсо, Жараткан Аллахым ойлогон ой максат тилектерине жеткирсин. Ошо бизге канчалык берген болсо, канчалык жардам берген болсо, Жараткан Аллахым бизге жардам берип аткан ушу момун мусулмандардын баардыгыга өмүрүнүн акырыга жете турган эки дүйнө бактылуулукту кошуп берсин, эч качан эч нерседен кем кылбасын. Ар дайым ошо Кыргызстаныбыздын желегин желбиреткен жаштар болсо, ушундай бактылуу, жакшы жаштардан болсун. Жараткан Аллахым өзү колдоп коргосун. Кайсыл жерде болсо дагы, чет жерде жүргөн ошо кыргыз элимдин баарыны ошо өзү колдоп коргосун. Аман эсен, жүздөрү жарык, ойноп күлүп өзүбүздүн кыргыз эли жерибизге кайтып келсин. Аллахым колдосун, Аллахым ыраазы болсун. Рахмат, эжеке. Мына ушул өзүңүздөр көргөндөй, мына ушул Кыздаркан эжебиздин, энекебиздин ушул бир аз да болсо кубандыра алдык деп ойлойбуз. Ассалам алейкум рахматуллахи ва баракатух.